51 жылы қойылған жығаштар мына иіліп кеткен да, иіліп кеткен, мұны атайын деген бүтім шығарып берген, бұл жығаштарды қолдануға болбойды. Азырқы заманбап металла фермалар қойылады. 70 жылдық тарихы бар имаратта демонтаж басталған учурда чатырдан 200 тоннадай таштанды чыккан. Кейиштүү абалдагы маданий жай толук жаңылануда. Оңдоп түзөө зарылчылыгы бир топ жыл мурда эле бышып жетилген. Жылуулук жагынан кичине түйшүк жаратчу. Айына 3-4 жолдон оңдочубуз да, баягы жарылган жерлеринчи. Мен өзүм постоянно карап оңдочумун да. Суу жарылып өтчү, анткени эскилиги жеткендигине байланыштуу отопление жагынан кичине кыйынчылык жаратчу. Кудай буюрса ушул 2024 жылы мына реконструкциядан өтүп, театрыбыз жаңылануунун алдында турат. Эгерде театрыбыз ушул жакшы мыкты деңгээлде кудай буюрса бүтсө, конокторубузду, зрительдерибизди тосуп алганга даярбыз деп ойлойм да. Анан азыркы учурда ушул маданиятка, ушул театрга көңүл бурулуп атканы бул кыргыз журтчулугуна бир жакшы бир жөрөлгө деп ойлойм. Майда чүйдө оңдоп түсө болчу. Эми сырдап, акилеп коллектив өзүбүздүн күчүбүз менен сырдап акилеп алчубуз. Сыртын мындай ремонт болду деп болчу. Чоң ремонтту азыр. Көрүп атпайсыңарбы, шыбагы сыйрылды. Анан кайра баягы биринчи зданиянын биринчи калыбына алып келебиз деген чоң ремонт жүрүп атат. Сахнада көрүүчүлөрдүн отурган скамейкаларынан бери алдык. Буякта жаңы салынган атат буюрса. Былтыр тарыхый маданий мурас объекттерин сактоо, изилдөө жана казууларды жүргүзүү багытында көөнө тарых сырлары программасы бекитилген. Театр имаратын дал ушул программанын алкагында оңдоо үчүн 79 миллион сомдон ашык каражат бөлүнгөн. Көзгө көрүнбөгөн, алдын ала биз такта албаган бир жумуштар чыгып калышы мүмкүн. Анткени бул тарыхый мурас эстелик болгондуктан буга аяр мамиле менен оңдоп түзөө иштерин жасаш керек болгондуктан созулуп да кетиши мүмкүн болуп калышы мүмкүн да. Ошондуктан биз өзүбүздүн планыбыз боюнча бул ноябрь, декабрь айларына чейин толук кандуу бүтүрөбүз деген оюбуз бар. Маданий мурасты оңдоп түзөө оңой болбойт, себеби баштапкы калыбы өзгөртүлбөй жаңыртылышы керек. Тарыхый жайдын түндүк тарабында өзгөртүү киргизүүгө уруксат алынып жатат. Ушул имаратты сактап калыш үчүн дал ушул жерде чатыр пайда болот. Суудун баары ушул жака агып келип, анан ушул имараттын түбүнө келип түшкөндүктөн, күн тийбегендиктен бул жака ушул жанагы жараканын кеткен эзеби ошондон болгон. Имараттын курулушу 1939 жылы башталып, бирок согуш учурунда токтоп калган. Кийин жумуш кайра жанданып, маданий жай 1951 жылы ачылган. Пионерлер үйү деп таанылган имаратты 1996 жылы жаш көрүүчүлөр театры пайдалана баштаган. Быйыл имарат чыгармачыл жамаатка толугу менен өткөрүп берилди. Жана өзгөртүү киргизип аткан ушул имаратты сактап калуу максатында ушул арткы жагы жабылып атат. Калыгул Асанбаев, Умар Малашев, Ала Тоо 24.